Өзгөндө жаштар 50 000 сомго айылдагы баардык спирт ичимдиктерин дүкөндөрдөн сатып алып талкалашты. Мындан ары Өзгөн районуна караштуу Алтын Булак айыл өкмөтүндө арак, коньяк, вино, пиво жана башка спирт ичимдиктерин сатууга тыюу салынды. Ошондой эле жашоочулар да спирт ичимдигин мындан ары ичишпейт. Айыл башчысы Сыдыков Тынчтык жетектеген жана жаштар уюму биригип, көптөн күткөн тилектери орундалды. Ар бир айылдагы дүкөндөргө спирт ичимдигин сатууга тыюу салынды жана талкаланган ичимдиктерге кеткен каражатты жаштар төлөп беришти. Айылдагы жакшы самалык экен. Сиздер дагы көз караш, пикирлериңиздер болсо, комментарий калтырсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, кудай кааласа, Алтын Булак айыл өкмөтүнөн арак аттуу нерсе бүгүндөн баштап сатылбайт, ичилбейт. Алтын Булак айыл өкмөтүнө ыйман, инсап келди, иншалла. Мына, иншалла, пиволор фонтан. Мына, жигиттер баардыгы арак, пиво, вино баардыгын талкалап, бүгүндөн баштап биздин айылда харам нерсе, иншалла, болбойт мындан ары. Чогулуп туруп өрттөйбүз, чогулуп туруп өрттөйбүз. Эй! Кашка точно. Ана, бүгүндөн баштап арак жок. Арак бүгүн талкаланды. Буларга арак сындырган жагып атат да, арак сындырган. Лопатка менен сындырып коесуңар, лопатка менен, лопатка менен сындырып коесуңар. Адилет, жасай издегендер болот. Аракка жыгылдың, аракка. Этият болулачы. Таштап коелачы ан жерге. Секин таштап коелу, мына жерге сындырып коет экен. Ташта, ташта. Ыргыткыла, ыргыткыла. Ана стаканчиктер, стопкалар. Ичесин стоп. Одноклассниктерди ыргыткыла, одноклассниктерди. Лопатка менен уруп койгун. Таза. Дуа кетип атпайбы зато, дуа кетти. Дуа кеткендигин ичетем. Талкалагыла, талкалагыла. Мына коробкалардын баары өрттөлө баштады. Лопатка менен мындан. Лопатканы бергиле, Бекзат. Азыр оянда көп, Погода суук. Мынакей, туугандар. Ана Алтын Булак айыл өкмөтү бүгүн арак менен кош айтты. Кош бол, арак. Айылга мындан кийин харам нерсе кирбейт деп Алтын Булак эли катуу дуба кылышты.